3 жылдан бери оңдоп түзөө иштери бүтпөй жабык турган Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драм театры көрүүчүлөргө эшигин ачты. Маданий жайдын ачылышы айкелчи Тамила Маматова жасаган атактуу актриса Таттыбүбү Турсунбаеванын бюстун ачуу менен башталды. Театрдын жаңы сезону Жалил Сыдыковтун төлгө драмасы менен башталды. Спектакльге мамлекет катчысы Үйүнбек Касманбетов, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, маданият министри Азамат Жаманкулов катышты. Сүйүнбек Касманбетов өз сөзүндө театр адамдарын кыргыз элинин арк насилин, тарыхын жайылтууда жаш муунду тарбиялоодо ролу чоң экенин белгиледи. Кыргыздын айылдары өзүнүн абийири менен, ары арийети менен мына ушундай жеңилбес, мына ушундай мана сөз айтканда түтөгөн сайын күчөгөн эл болуп ушул күнгө келип жетип, башка эл менен тең ата болуп 167 өлкө менен катар туусу сайып коюп отурабыз. Бүгүн төрөгө чапкан пайкорубуз 60 асый болсо алдыга чыгып келди. Азыр эл ичибизде өлкөбүздө төлкө өлкөлөрдүн калыбы болушу менен. Спектакльге эмгек сиңирген артист Назим Меңдибайыров режиссерлук кылган. Ал төлгө спектакли 40 жылдан бери коюлуп келе жатканын, ал эми жаңыртылган вариантына 8 ай даярдык көрүп, көптөгөн өзгөрүүлөр киргизилгенин айтат. Манас Мусаметов спектакли мындан 40 жыл мурда коюлган. 40 жыл бою ушул спектакль жүрдү. Ал спектакль дагы деле жүрөт биздин театрда. Репертуарда турат ал спектакль. Бирок андан сырткары ушул төлгө спектаклинде биз негизги басымды Тайторунун чабышында кичине кыскараак бүтүп калган жери бар. Азыр ушунда кичине кеңейтүү жасадык да. Манасы киргизилгенден кийин анан деги эле Каныкейдин өзүнүн мындай аял катары ушул переживанияларына көбүрөөк саресеп салууга аракеттендик. Төлгө спектаклинде Айкөл Манастын руху анын урпактарында жашары чагылдырылган жана Каныкейдин аялдык ички трагедиясы, таянган тоосу кулагандан кийин көрө албастыктын курмандыгына айланганы, кайын энеси чыйырды менен сый мамилеси баяндалат. Манастын уулу Семетейдин ролун майына чыгара аткарган жаш актер Өмүрбек Израилев бул спектакль көрүүчүлөргө руханий жактан азык берип, ар бир каармандын образын көрөрман туя билет дейт. Анткени көп убакытка тыныгып алган өнөрпаз адамдары театр демине суусап калган. Семетейдин образын беришкен. Бүгүн ойнодук, эми эл кандай кабыл алды азырынча билбейбиз. Кол чабууларга караганда жакшы эле экен, буюрса. Мындан дагы каждый раз ойнолгондо бышып дагы өзүнүн баралына жетет деген ишенчтебиз. Академиялык драм театр 2019 жылы оңдоп түзөөгө жабылган. Ал үчүн өкмөт 84 миллион сомдон ашуун каражат бөлгөн. 2021 жылы сентябрь айында театрдын оңдоо иштерин бүтүрүү үчүн республикалык бюджеттен кошумча 44 миллион сомдон ашык каражат бөлүнгөн. Республикалык бюджеттен берилген каражатка театрдын сырты оңдолуп, эски айнектери алмаштырылып, жылуулук берүү системалары, көшөгөлөр, отургучтар жана LED экран алынган. Айтолкун Анапиева, Урмат Мамбеталиев, 5-канал.